Алло. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Садык балык кандай? Жакшы да, өзүң кандай? Жакшы, эмне болдуң? Азыр Кара-Сууда чыгып атамын. Кара Сууда? Ооба. Качан келип каласың? Сен кайдасың? Райондомун, Ошто. А, онда досум, азыр бир 10 мүнөткө жетпей барып калам. Койчу, Кара Суудан районго 10 мүнөткө жетпей келип каласың. Районда сен туруп турасың, азыр барам, досум, 10 мүнөттө. Хорошо. Урматтуу достор, Садык Кара Суудан Ошко 10 мүнөттө келип калат экен. Мен секундомерге коюп коеюн, азыр келбей калса, башкача сүйлөшөбүз. Кетти анамыз. Сладок, забудь навсегда тот горький осадок. Я шел и пришел час моего шоу, поверь. Я достучался. Сага үй эле керекпи? Ооба, эмакомдон үй болсо болду, махабатыбыз толук болот. Махабат үчүн үй да болот. Сезим гүлүн ачты, эмакомдон үй алам деп жакшылык шашты. Сенсиң жалгыз эмакомдон үй алам деп дүйнөмдүн бүтүн башкара алган. Күткөн күн келди, жаным, бас эми кирели. Курулушу өтө сонун, жашап кетели. Ысык суусу, муздак суусу, бардык шарты бар. Мындай үйгө жетпей жүргөн канчалар зар. Бул сенин кыялың. Жок, бул сенин кыялың. Жок, бул сенин кыялың. Өзүң үй алып бер дедиң го. Стоп! Бул менин кыялым. Күткөн күн келди. Алейкум ассалам. Кандай, досумбай? Жакшысыңбы? Жорда, өзүң кандай? Жакшы. О! 19 мүнөттө эле келип калдың го. Эмнелерди эле жүргөн окшойсуң го? Жок, Кара Суудан келдим. Аче, ХБКдан келесиң де, 10 мүнөттө турам мына жерде. Жок. ХБКнын нарагы эле Кара Суу го, э? Кара Суудан келдим 10 мүнөттө эле. Эми мына шаардын башы да, чынбы? Мен о наракка Восток жогу же болбосо о Оз группа барсам бир жарым саат, бир саатта барам. О, Кара Сууда. Эмне? Үтүктөп албайсыңбы? Э, аялым дагы төрө үйүнө кетти го. Ушундай болобу, кадырын билдиңби? Бойдокчулук деп кой. Жок, мен бирок ишенбедим сенин азыр 10 мүнөттө Кара Суудан келип калганыңа. Кара Суу менен Оштун аралыгы жок дегенде бир 35 километр бар да. 35, оокат 35 чыгат, э. Кара Суу бир 24 эле чыгат, 20 километр эле чыгат. Ишенбейм. Ишенбей? Ишенбейм. Давай анда мындай спорлошобуз. Азыр машинанын километрин нөлгө басып жүрөбүз. 20 мына ушул райондон Кара Суунун акимиятынын алдына чейин барабыз. 24 километрге жетпейт. Эгер 25тен ашып кете турган болсо, мен утам. Сураганың берем деп. Давай анда спор ойнойбуз. Жеңилип калган эмне кылсын? Сен айт. Жеңилип калган бир нерсени аткарбайт. Жеңилип калган уже белгилүү да, сен жеңилдиң да. Жеңилип калган ушул райондон эле ойной жерде отуруп алып гитара чертип ырдабай. Алдына коробка коюп алыппы? Алдына коробка коюп алып. Адам көбүрөөк жерге барып ырдаш керек андачы. Мен баары утам да. Азыр эми каякта адам көп, эми сетип атсаңар. Эми базар сазардын кире бериш болот, башка болот. Базар мосттун астына. Боло берет. А? Достор, өзүңөр көрдүңөр, кой десем болбой өзү спорлошту. Мелдешти деп коеюн. Мелдешти. Кара Суу 24 километр чыгат. Ошский районунан баштап акимияттын алдына чейин. Көрөбүз, бирок мен утам буюрса. Ийгилик каалап койгула, бечара ага. Гитара менен ырдап отурат экенсиң да. Урматтуу достор, өзүңүздөр көргөндөй, кой десе болбой Калыбек мен менен мелдешти. Азыр чогуу бирге күбө болуңуздар. Ошский районунан Кара Суунун центрине чейин канча километр экенин чогуу аныктайбыз. Кеттик, Садыкты утабыз. Сиздер дагы билип алыңыздар, ушун баягы менен, а? Күрүчтүн иштоосу менен күрмөп суу ичиптир дейт го. Ооба, макалдын тиешеси жок эле, айтып койдум. Эми макалда калып мен жашайм да менчи. Вот, кеттик анда. Километрин нөлгө басып ал. Өттүрдүбү? Ооба. Нөл. Нөл болду, а? Километрлер анан расходам болот деп бензинге. Айда. Я знаю, выпадает шанс одному из ста, и все встает на свои места. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту дверь. Но Карасуунун центри борбор аянтча. Мен ол 24 деп базарга чейин айттым да өзү. Өзү центр шер да. Билет элем, 19:05 болуп. Aa, биле элеңиз а? Билип туруп тарлашыпсыз да онда. Атайын кызык болуп дедим да. Өзүң кой десем болбой, мелдешип алып утулдуң, чынбы? Эми мелдешкенге жараша ишиңди аткар, досум. Гитараңы аласың дагы мосттун астына барып туруп. Гитара жок да менде. Мен гитара таап берем да сага. Настроение жок болду да. Настроение жок? Магазиндан бир 5-6 кило настроение алып берем, болобу ошо? Берем точно. Алып берем, а? Кеттикпи? Жамандын шылтоосу көп боло бербей айтайын. Эркекче долбоор болгон үчүн култан бозо кылбайт элем өзүм. Ой! Ой, мынаны карап калган эмне дейт? Урматтуу мекендештер, кыз келиндер жана кош бойлуулар, сиздер үчүн врач-гинеколог Назгүл Нурматова жогорку сапаттагы гинекологиялык кызмат көрсөтөт. Жыныстык жактагы жугуштуу ооруларды дарылоо, бойго бүтпөөнүн сактануу жолдорун үйрөтүү, спираль салуу, спираль алуу, бойдон алдыруу, кош бойлуу аялдарды учетко коюу, эрозияны дары менен күйгүзүү, УЗИ. Байланыш номери 8925 978 60 36. Ай, мынай. Мага сага гитара. Мына коробка. Бир эле кое бербейм да. Ой. Утулган э, нурда да. Болсо мага ошо утушуң керек эле. Сен эми Кара Сууга 20 километрде утуп алып кыйын боло бербедиң э. Болсо сен дагы ут бир эле кылып. Сен Кара Суу деп атасың го, Кара Суу менен Ош. Мен Ош мейли, мен Оштан да алам. Ноокаттан Кара Сууга чейин холостой эле келип калган керек болсо. Кандай холостойду? Газ теппейби? Газ теппей машинаны холостойго салып туруп Ноокаттан Кара Сууга чейин барып коем. Ошо болчу беле ошо? Болот. А, болот. Болуптур, мына ырдай бер, анан көрөбүз аны. Сен коштоп турасыңбы? Мен жерде отуруп турам. Болду. Ырдай беребиз, эмнеси бар анын. Кыргыздын илгерки ырларынан, а? Көздү жумуп алып, а, коркпой. Байкоосуздан сага кабылдым, кайдан жүрүп неге табылдың? Таштап өтсөңүз, братан. Братан, таштап өтсөңүз. Элестериң бура бастырбай, элеп алдың барын жанымдын. Ай, бирге жүргөн күн, ой, кайра кайрылгыз, көргүм келип абдан сагындым, мен көргүм келип абдан сагындым. Шоғынанбы? Үч бирдикте бир жүр. Брат, ташап өтөсүздөрбү? 1000 сом өтөр. 1000 сом. Ассалам алейкум. Могу бош турат дагы эле. Ташагыла. Жөн эле өтө бербей. Булар менин айылдаштарым болот, э? Аяшкан болот, могу бизден бир о тыйын ташап койду, э? 500 сом чыгарып тур тыйын. О. Болду. О, съемка бүткөндөн кийин кайра берем бирокчу. Съемкада сөзсүз болуш керек да. Сулуу айганыш, Ай жылдыздай көктө, рахмат, рахмат, көктө жайнаң, башка айылга ыра көрө албай, баарыбыздын кетти айлабыз. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм, сага байланыш адат болду. Күндө кечинде айганыштын үйүн айланыш болдум, сага кайдан байланыш. Эми кайсында арадан жокпу? Бир эле таштап өтсөңөр кичине. Бар, түшкөн 200 сом нормально эле. А деп алып кетип койгон, анан боло берет. Таша, жарым саат эмес, шап эле аласың. Живой ырдайм, кайсыны ырдап берейин? Кызыгамын сага, кызымчылык мүнөз, кызыл гүлүм сен менин. Ай, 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 көчөдө мен көрсөм. Эмне болду? Келем деген күнү сен келбей калдың, күттүм эле, көңүлүм чаппай калды. Эми эч нерсеге, эч нерсеге Бишкекке, Бишкекке келгенмен сени издеп, кайрадан айылга сени алып кетемин деп. Күз өттү, тоюбуз эми болбой калдыбы? Кайдасың, күттүм го, сен унутуп калдыңбы? Арапбай, Арапбай, Дорокина калори дунёны дилбарари. Караокеде. Караоке, караоке. Ну, караоке турат, айтып коеюн. Ооба да, бирок ырдап берем. Кайсыны ырдайын? Кайсы ырды ырдайын? Өзүңүз боло бересиз, боло берет. Ырдашты билесизби? Чогуу ырдайлы болсо. Тарта бер. Эй, эми чыгарып атты эле же, жаман кызган баягы, туура түшүнүш керек да, туурабы? Э, рахмат, ака. Үлгүдөн ойногум келип атат мен дагы. Кең бир ойноп кое бериң, басың. Басың, экөөбүз чогуу ойнойбуз, басың. Ну, ыйлейң. Эмне болот? Ютубка чыгат. Жакшы бир баягы передача, телевидение эмес. О? Чыгарбай эле кой. Көп ойло дайым өзүңдү. Мындап туруп алайынчы. Салам алейкум. Масканы чечип кое бербейсизби? А, болуптур, чечпей эле коюң. Коопсуздук, а? Ырдайсызбы? Любой бир куплет ырдап койсоңуз боло берет. Отур жана. Эми колуман келишинче. Ооба. Алтындай апам эстесе, ай сайын келип кетпейби, күн тийген тескей тескейби, күмүштөй апам эстейби, күмүштөй апам эстесе, күн сайын келип кетпейби. Атыңыз ким? Толкунбек. Толкунбек, каяктан болосуз? Алайдан, Жошолдон. Жошолдонбу? Жошолдон досторубуз бар биздин. Алай жакшы жер. Азамат, сиз ютубтан чыгат эми. Көрүп коесуз да. Баягы эл ичи өнөр кенчи деп коет го. Эл ичинде ушундай таланттуулар өтө көп болот. Садык берге. Толкунбек аканы ырдаганын көрдүңбү? Ушундай ырдай аласыңбы? Мынча ырдай албайм го, бирок кичине кичине ырдай. Ырдайчы да. Э, берге, ырдайсыңарбы? Ырдай аласыңарбы? Э, берке, ырдай. Баягы неме бар го эми, постоянно ырдап жүрбөсөң, ырдай албай каласың да. Мурда жакшы ырдайт элем да, вообще жакшы ырдайт элем. Ооба, билинип атат, даже голосуңуз бар экен просто. Постоянно ырдап жүрсөң, жакшы ырдайсың да. Артисттер деле постоянно ырдап жүрөт да. Алардын иши ошо, артисттердин иши ошо э. Артист олар давай. Мияка, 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 мияка. Кана, чертип берейинби же өзүң чертиппи? Чертип бериң да. Кайсын чертип берейин? Бир аз бир ырдап берейин эми, а. Болду. Кайсынысын? Сенин көзүң башкача. Сенин көзүң башкача, окшобогон башкага, кереметтик дүнүйө көздөрүңдө тараган, жүрөктүн кылып терип жай гана, жүрөсүң кылыктанып жай гана. Көздөрүң көздөрүңө окшобойт, сенин көзүң башкача. Шок болуп калды. Жоңарт брат ырдагандан кийин гитара шок болуп калды го. Мен эмес, гитара шок. Сен жана эмне деп аттың эле? Ноокаттан Кара Сууга пешком келем дедиң, эмне дедиң? Ноокаттан Кара Сууга чейин машина менен холостойдо, скоростько салбай, холостой менен барып калам. Газ теппей. Газ теппей. Ушунда отурам, ролду кармайм, башкарам, болду. Жеңилген адам эмне кылат? Жеңилген адам, азыр мен жеңилип калдым жерде, элдер өтүп атты мына, өтүп атат, өтүп атат дагы деле. Ушулардын алдында ырдадым го. Эми жеңилип калган адам баягы светофордун алдыларына барып алып ысырык салат. Кимге? Машиналарга, машиналар бар го акыры. Болду, даярдана бер анда. Менби? Ооба, Ноокаттан Кара Сууга чейин холостой менен ким келсинчи? Көрүңүздөр анда. Ким кимди келтирип, ким ысырык салат экен.